Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн Замандын жанында жүрөбүз, достор. Заманда ушундай бир көк ат сатууга чыгып атат. Көк күлүк кое берчү мылдыйга. Алдыңыздарда азыр аттын толук маалыматын алып, сиздерге мүнөздөмө берели. Заман, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, Жанака. Жакшыбы, Заман? Nasıl? Тынч өзүң жүрөсүңбү, Заман, тынчпы? Бүгүн көк атты чыгардың. Ооба, как? Минбепсиң го бүгүн, Заман. Жакшынын акчасы жөн десек, а. Ушу бала чабып, айылда чабып жүргөн ат да, Жанака. Жакшы ат. Жакшы ат. Пулу жөндө. Бул ям жөндү. Биринчи ушунун пулунан баштайлы, Замир ака. 180 000. 180 000 сом. 180 000. Ошо 200 000, 300 миңдик аттардын нээси бар болсо, ушул атта ошо бар. Ошо бар. Ооба, ака. Улагы бар, үйүрү бар, иши бар. Улак ушу өзүнүн айылда чабып жүрдү, ака. Ошондо бул айылда канча жылдан бери? Жок, быйыл эле, быйыл кышта алынды. Кышта алынды. Ооба. Бунун эгасы өзү Ошто турат. Мына ушул балдар ошол жерде карап, ушулар чабат ушул аттычы, Замир ака. Өтө күлүк. Өтө күлүкпү? Өтө күлүк экен. Кое берчү эле кыскараак. Мындай катты ат экен, Замир ака. Оозу жумшак эле өзү. Ооз орто. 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 Аттын айгыры былтыр айгырда жүргөн экен, Замир ака. Быйыл мына жазда балдары түшөт экен. Үйүрүнө жакшы дейт, үйүрүнүн гарантиясы менен келген десе. Гарантиясы бар. Улагы бирокчу, Замир ака, баягы каккан жериңечи. Тытылып кирип бара берет экен да, оозун тартып кирет экенсиң кайрачы. Бош каттык нерсе экен да. Жашы канча дедің? Жашы 4 асы, Замир ака. 4 асы. Боюнун бийиктиги? Бою 1,55тен жогору. 55тен жогору. 1,55тен жогору. Кыргыз жылкынын стандартынан экен да. Териси калың, кандай калың нерсе деген, Замир ака. Калың тери. Жооштугу жоош, колгочу такага любой нерсеге тура берет. Жана така кагылыптыр. Ооба, такалары бар. Тебеленген жерлери бар экен, а? Айгырго минип, быйыл кармап балам, улакчы кылам деген ат акелерге. Эки жака бурчу экен. Буруп чабып көрчү. Бура. Айланышам кеңири, Замир ака. Бияка айландырчы. Тарбияны жакшы алган ат экен, Тарбияны а? алган. Так же. Мына, достор. Достор, туяктарын көрсөтүп коелу. Баягында жаман немеси жокпу? Жок, ака, мына буттан жакындан тартып коюңуз, Замир ака. Эч дефект, шишик, буба, Шибер андай нерсе андай жок. нерсе жок, таза. Жештери күчтүү. Жеш күчтүү. Үйүрү бар дедің, а? Үйүрү бар, Замир ака, үйүрүнө жооп. 180 000 сом экен, Ичине туугандар. жооп. Башында эле баасын айтып койду. Кемин дагы болот экен да. Кем аз-маз болот, Замир ака. Атайын ушул жөндү койдук. Базар Базардан баасы. хам жөндү койдук окшойт. Базар баасы экен да. Даже жөндүрөөк. Номер сеники коюлабы? Ооба, номер өзүнүкү эле коюлат. Ылдыйга бир кое бергиле, могу жака бар. Кеттик ана. Арканын чатактары ямчы, Замир ака. Бул азыр жарым этинен хам ылдый да, Замир ака. Арык жарым этинен хам ылдый да. Багып койгон болсо жоон жолуп эле бир арканы атып алат да әбден эле. Жүгүрүштөрүн карасаңыз. Жакшы, жакшы. Баасы жөндүү болду, достор, башкысы. Эми атты жактыргандар сага чалып сурай берет, а? Ооба. Көк ат экен. Кайман ат хам көкпейт, ака. Кайман ат көкпейт пи? Көкпейт, ака, бул тайманбайт. Баасы жөндүү ат издеп жүргөндөр, а? Баасы жөндүү, бирок кымбат аттын ишин кылам дегендерге, Замир ака. Бастыргын. Анда эмесе, достор, аттын болгон турган турпатын силерге айтып, маалыматты бердик, аттын туяктарын көргөзүп, өзүмө айттык, достор. Кайтар. Жылуулатып койчу. Ойноо кубат экен да. Ойноо. Карасаң, төрт буттан секирип кетти. Ден соолук. Буйрукту тикке көргөзүп көтөрүп коёбуз. Жайында ден соолукчу. Заманбай, соодаң берсин анда. Рахмат, ака, сиздин ишиңизге ийгилик. Айдай бер экен бияка. Карасаңыз, куйруктарын алып жүрүшүн.